Курулуш министри, башкармалыктын өздүк курамы Манас райондук өзгөчө кызматтар бөлүмүнүн имаратын салтанаттуу ачылыш аземине тизилди. Башчынын орун басары майор Бижанов. Саламатсыңарбы, куткаруучулар! Саламат. Эркин тур. Бүгүнкү күндө сиздердин жасаган жумушуңуздардын, сиздер кылган иштериңиздердин артынан биз жылдан жылга өзгөчө кырдаалдарды кыскартканга жетишип келатабыздар. Мунун баардыгы алдын алуу иштерин жакшы жасагандын негизинен мен кыскартылды деген ойдомун. Ошол үчүн баардыгыңыздарга дагы бир жолу ыраазычылык билдирем. Эс алуучу бөлүм. Анан азыркы убакта экинчи этажда класс бар, анан бул жерге занятие кылышып, анан посетительдер ушул жакта. Жарандар кабыл алдыбы? Жарандар кабыл алды. Бүгүнкү күндө ушул жердеги курулуш боюнча айта кетсем, 6 миллиондун тегерегинде акча каражат бөлүнүп, ушул имарат толугу менен курулуп бүтүргөлдү. Бул бүткөрүлгөн имараттын дагы биздин өзгөчөлүгү, биздин ушул кызматкерлердин, мындайча айтканда, ашар жолу менен деп айтып коебуз, бирок өзүнүн күчү менен, ошол биздин кызматкерлердин күчү менен жасалып бүткөрүлдү. Болбосо, билесиздер, мындай имаратты эч качан 6 миллионго мындай курулбайт. Только бул жерде курулуш материалдары алынды дагы, ал эми калган нерселердин баардыгын өздөрүнүн күчү менен биздин кызматкерлер жасап келди. Ошол эле кезде Баткен областында мына кечээ күнү ачып келдик, Ош шаарында ачып келдик, ошондой эле республиканын эртеңки күнү Ысык Көл жана башка жерлерде ачабыз.